Төз эфирде Ала Толаев программасын көріп жатасыз. Студияда Амантур Төребаев. Саламатсыз бе? Быйыл Кыргызстанда жазгы тала жумуштары жылдагыдан 10-15 күнгө кеч башталган. Айыл чарба министрлигинин маалыматына караганда, быйыл өлкө боюнча 1 миллион 236 миң гектар жерди айдоо пландалса, бүгүнкү күндө анын 94%дан ашыгы ишке ашкан. Түштүк аймактарда кылкандуудан өсүмдүктөрдүн себеби 95% аткарылганы маалымдалууда. Алсак учурда өлкөдө жазгы тала иштери кызуу жүрүп жатат. Дал ушул темада алдыда кеп кылабыз. Бул үчүн берүүбүзгө суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинин региондар менен иштөө башкармалыгынын баш кадиси Нурдин Довлетовду чакырганбыз. Саламатсызбы, кутмандуу күнүңүз менен студиябызга кош келиңиз. Учурда өлкө боюнча жазгы тала иштери кызуу жүрүп жатат. Айдап себүү иштерине токтолсок, учурда бүгүнкү күндө саламатсыздарбы? Бүгүнкү күндө чын эле быйыл кичине кечирээк башталып калды. Кичине эмеде жылууда кечирээк келди. Анан жамгыр нөсөрлөп жаап турганына караганда кичине созулуп кетти. Бирок өз убагында эле жана агротех сроктор деп коет го. Ошол агротех мөөнөттөргө эметип атабыз, жетишип атабыз. Кудай буйруса, уже аяктап мына 95%дан ашуун иштер бүтүп калды. Тазмас жана тоолуу райондордо азыркы күндө жумуштар жүрүп жатат. Сусамырда, Нарын облусунда көлдө кичине иштер бар. Ошону бүтсө эле, Кудай буйруса, жакын арада уже бүтүп калат. Мына 4СК деген отчетубуз бар, ошого эметип, ылайыкташтырып келип калат убагында. Бирок жамгырлуу жааганы менен бул аябай жакшы таасирин берди, дагы берип жатат. Кудай таалам берип жатат жакшы буйруса. Ошон үчүн быйыл кандай десек, мындай аба ырайынын көрүнүшү жакшы эле болуп жатат, аябай жакшы болуп атат бүгүнкү күндө. Күйгүзүп жүрбөй. Ушул эле учурда жаан-чачын көп болуп жатат. Кээ бир жерлерде ушул айдоо аянттарын ушул сел каптоолор учураганда көрүп калып атабыз. Ал жаатта иштер тууралуу да айта кетсеңиз. Туура, селде каптап кетип атат кээ бир эмелер, бирок көп мындай эмелер болгон жок. Жанагы эми өзүңүздөр билген жана сай-сайлар менен жүрүп кетет экен, кээ бирде айылдарды кыдырып кетет экен. Ошо айылдын четинде болгон айдалган жер аянттарды жууп кетип атты. Бүгүнкү күндө анан эми кандайча көп мындай таасирин берген жок. Түштүк жакта айткандай, ошо силер чүйлүктөр жамгыр жайт деп мындай бир жакшы күтүп атсаңар, биз жамгыр жааганда ошо сел жүрүп кетеби деп бизде коркунуч жаратат дегендей болуп атат да. Ошо өзгөчө түштүк тараптарда Жалал Абад облусунда, Ош облусунда ушундай сел жүрүп кетип атат. Так эми көп таасирин берген жок. Селдер Кудай таалам быйыл аябай жакшы эле кылды. Өз убагында элдер сээп, анан жанагы кичине чыгып, өсүп эметкенден кийин кичине жанагы иштеткенге жанагы малалап салалап деген жумуштарды, отоп жумуштарды ошолорду кичине моменттерди берип атты. Кичинекей бир эмеси бар. Жанагы бедени люцерн деп коет го. Ошол люцерн фитономус деген бир балекет бар. Ошол жалбырактарын жеп коет да, жана сөңгөгөн калтырып. Там ошол кичине жамгыр метат, жанагы фитономус жеп баштаганда элдер келип туруп фитономус деп жана обработка кылат да эмелер мененчү, гербицидтер менен, пестицидтер менен. Анан ошону эметкенден кийин жамгыр жууп кетип атат да. Анан кайра эле тиги фитономус өлбөй эле кайра чачыш керек болуп калып атат. Кайра чачыш керек болуп калат. Анан кайра чачса, кайра жамгыр жаалып ушундай бир эмелер болот да. Бул аба ырайынын кесепети жалпы жөнүндө жакшы, аябай жакшы болуп атты быйыл жазында. Күз менен кошо. Күзүндө да аябай жакшы эметип атты. Даже элдер жана коркунуч жаралап атат эле, бул жамгыр жаап атат, кандай аппарат аномальный болуп атат деп. Аномальный болбой эле эң сонун болду. Күздүктөр себилди, жашынакай күздүк буудай арпаларды чыгарып алдык. Анан эми мына быйыл мына жазында жамгырлуу жамгырлуу болот. Анан эми ошол кичинекей бир минус болгону, ал жанагы бедени чаап баштады да, чөп чаап баштады. Вот ошол чаап койгондар, анан жамгырдын астына калгандар чөбүнүн сапаты кетип атат да. Жыйнап алып атышат, бирок уже жанагындай кандай десек, көрүнүштөрү начарап болуп калат. Жашыл, көк болуп жакшы көрүнбөй, мындай күрөң болуп калып атат. Анан эми жанагы кормовой качество деп коет да, сапаттар ошолор кичине ылдыйлап калып атат. Эми айла жок иш болуп атат, бирок болбой эле дыйкандар иш аракеттерин жасап атат. Анан ошо жана сиз айтып кеткендей, былтыр 1 миллион 232 миң гектар себилген. Быйыл 1 миллион 236 миң гектар пландаштырып атабыз. Анткени мына могу 4СК деп атпайбы, отчет мына могу полный күзгү талаачылык, анан жазгы талаачылык жумуш бүткөндөн кийин анан жылдын жыйынтыгы деп туруп 4СК деген отчет берилет. Мына могу июндун ичинде
бюджет буюрса ошо менен ушу жана 1 миллион 236 миңге чыгышка пландалган ишке чыгыш керекпиз биз. Бул 4 миң гектар каяктан алынып атат десеңер, жана пайдаланбай калган аянттар бар да. Пайдаланбай калган неиспользованный пашня деп коет го. Вот айдоо аянттарын ошолорду кыскартып, пайдаланбай калган жерлерди кыскартып, ошону осваивать этип, бияка жанагы жакшы пайдалана турган жерлерге киргизип атабыз да. Ошону 4 миң гектар бизде пайда болуп атат. Өзүңүздөр билгендей, жанагы бир 5-6 жыл мурун эле бул пайдаланбаган жердин аянты 100 миң гектарга жетип аткан. Ошол бир 6 жылдын ичинде ошол 46 миң гектарга Кудайым буйрса түшүрдүк. Пайдаланган жерлер. Бул баягы суу жетпей калган жерлерде, суу жетпей калган жерлер бар, саздак болуп кеткен жерлер бар, таштак таза эле тоонун арасында болуп калган жерлер бар. Ар кандай жерлер бар да. Жанагы иштетейин десем туура келбейт, Туура келбейт да, ошондой жерлер. Ошолорду болбостон дыйкандар анын карабай туруп кичинеден болсо да айтор кыскартылып келатат. Вот ушуну 46 миң гектарды дагы бир кыйла жартылай кыскартып алсак, бизде бир чоң кошумчалап калат да, бир 20 миң гектар кошулуп калса. Ал жагынан эми аябай катуу жумуш жүрүп атат. Нурдин Турайбекович, негизи жазгы тала ушул иштери айдап себип иштери келгенде эле бул күйүүчү майлоочу дизелдик отун дайым көйгөй маселе болуп келет эмеспи? Быйылкы учурда бул жаатта иштер кандай жүрүүдө? Эми күйүүчү отун боюнча токтолуп кетсек, эми бул азыркы заман уже башкача заман болуп калды да. Бир буквально мына бир 20 жыл мурун эле то солярка жок болуп калат, то бензин жок болуп калат, то май жок болуп калат деген бир дефициттер туулуп эле жана союздар бөлүнүп тарагандан кийин ушундай бир кыйынчылыктарды көргөзүп атты. Азыркы мезгилде андай жок. Жакшы эле болуп калды, бирок албетте баалары кыйла жогорулап кетти. Бирок заправкаларда баары тең азыр бүт баары тең наличие бар, сапаттуу дизелдик күйүүчү май, бензин дегендер бар. Өкмөт тарабынан, мамлекет тарабынан колдоо катары бүгүнкү күндө 6 миллион литр бөлүнүп берилип атат. 6 миллион литр дизелдик отун 65 сомдон. Ал өзүңүздөр билгендей жанагы заправкалар 71-73 сом тегерек болуп атпайбы? Мамлекет ушул 65 сомдон колдоо катары дыйкандарга берилип атат. Биздин жанагы министрликтин алдында райондордо агрардык өнүктүрүү башкармалыктар бар. Ошолор аркылуу дыйкандар алып атышат солярканы. Ал эми мынакей бир эле жаан чачын деп калдык. Негизи коңшу Казакстан мамлекетинде дагы ушундай суу каптоолор болуп кетти. Анан кээ бир талдоочулар айтып атат, азык-түлүк кымбат болуп калышы мүмкүн. Быйыл кээ бир айда жолу жерлерди суу каптап кеткендигине байланыштуу деп. Негизи эле Кыргыз өлкөсүндө ушул кылкандуу дан өсүмдүктөрү канча пайыз өстүрүлдү, ошондой эле жашылча жемиштердин саны канча, мониторинг тууралуу да айта кетсеңиз. Эми мониторинг бул эми дайыма жүрүп турат. Анткени азыр заман ушундай болуп атат. Жана век электроники деп коет ба, ошон үчүн азыр мониторинг жүргүзгөнгө да жеңилдик, аябай жеңилдиктер берилди. Ошон үчүн жүргүзүлүп жатат. Жанагындай баягыдай болуп туруп баарысын чогултуп бир жерге барып чогулушка бармай азыр жок. Бирөөгө жолугушуп эметпей жана маектешмей жок. Азыр жанагы видеоконференция связь деп коет. Ошондойлор менен көп колдонуп атабыз. Баарын тең өлкөнүн баарын чогултуп алып туруп эле жетекчилерибиз ошондой бир чогулуш өткөрүп атат. Аябай эле жеңилдиктер келтирилди азыркы күндө. Анан эми жанагы кылкандуу дан эгиндерди айтылып калгандан кийин кылкандуу дан эгиндер бизде жана азык-түлүк коопсуздугу бар да. Ошон үчүн бизде жана буудай деген маселе, буудай деген өсүмдүгүбүз биринчи очередте болуш керек, биринчи катарда туруш керек ал маселе. Ошон үчүн анткени нан деген бизде биринчи очередтеги эме адамдар, ошо азык-түлүк коопсуздук биринчи ошо буудайдан башталат. Анан эми кандай десек, министрлик ушул буудайларды өстүрүп, арпасында чогуу өстүрүш керек, жүгөрүндө өстүрүш керек. Анткени малыбыз бар, жаныбыз бар, ошол менен да тирилик кылып атабыз, оокат кылып атабыз. Тигеми жагынан карап келгенде, кандай десек, жогорку маржиналдуу өсүмдүктөр деп атпайбызбы азыр? Ошол жактан караштырып атат, караштырып атабыз. Азыр Бакыт Төрөбаев бизге министр болуп келгенден баштап эле ошондой болуп атат. Ар бирибизге жана бир өсүмдүктөргө берген, ошону тактап туруп, дыкаттык менен эме окуп чыгып, изилдеп чыгып туруп, анан ушул эмени кандай кылып өстүрүп, кандай кылып бир дыйкандарга бир жеңилдик алып келсек, кандай бир ошо экономикалык деңгээлин көтөрсөк деген маселе менен жүрүп атабыз. Ошо бүгүнкү күндө азыр мына мен да өзүм да жеке айтып кетсем, ошо фирул өсүмдүгү мага берилген.
фирул деген жанагы чайыр деп коет да кыргызча. Сасык чайыр, анан ак чайыр дегендер бар бизде ушу Кыргызстанда жапайы түрүндө өсөт. Анан азыр бүгүнкү күндө ошону биз кандай бир жанагы айыл чарба өсүмдүккө метелик деп которолик деп атабыз да ошону. Ошо кичине тиги мыйзамга келишпейт экен, бул туура келбейт экен, бул законго туура келбейт экен деп эле ошондой бир кыйынчылыктар туулуп. Ошондой классы кирип калабы, кандай болуп калат? Жок, мисалы мына дыйкан буудай өстүрүп атпайбы? Буудай өстүрүп алат да, аны чаап алат да, эч кимден коркпой, үркпөй, тартынбай эле сатам десе сатат. Өзүм жеп алам десе жеп алат, ошондой да. А бул фирул азыр жапайы түрүндө болуп атпайбы? Как мындай реестрге кирген жок да, культурный өсүмдүк деп. Вот, реестрге кирген эмес, ошон үчүн мисалы кандай деп, аны чогултуп алып туруп тиги чет өлкөгө апарайын десе, вопрос суроо туулуп атпайбы? Бул каяктан алдың? Эмнеге сен өстүрдүң, эмнеге сен жапайы тиги эмеге толуруп атып муну чогултасың деген маселелер туулуп атат да. Вот, ошон үчүн бул жапайы түрүндө болбой, жанагы бир айыл чарба өсүмдүгүн которуп алсак, уже жакшынакай болуп эметет элек. Бул жогорку маржиналдуу культура деп коет. Булар кандай десем, жанагы буудай, анан жүгөрү, арпа дегенге көп таасирин эметпейт. Булар кичинекей аянтка жакшы бир эме кылып алса болот да, пайда тапса болот. Вот, ошон үчүн ушундайларды азыр караштырып атабыз. Кудайым буйруса ушуну өткөрүп алсак, айыл чарба өсүмдүгүнө бир топ элдерге бир экономикалык деңгээлин жогорулата турган эмелер болот эле. Дагы жалаң эле фирул эмес, жана лекарственный чөптөр бар, дары чөптөр бар, анан дагы көп эмелер бар. Ошонун баарын азыр министрлик баарысы бири-бирден бөлүнгөн. Дыйкандар дагы өзүлөрү сунуштап аткандар да бар болуш керек, э? Туура, бар да, уже эми жашыргандар сээп койгондор да болот бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө жанагы ошо фирулун сээп койгондор болот. Ошон үчүн азыр ушуну бир бале кылып берсеңер бизге, ушуну бир жанагындай бир жолун ачып берсеңер деген маселе көрүнөт, эметип атат да. Баары менен байланыштабыз, баары менен сүйлөшүп турабыз, дайыма маектешип турабыз. Ошон үчүн азыр ушуну бүтүрүп алсак бир чоң кадам болот эле. Ошондой жумуштар пока жүрүп атат. Анан ушу ак сууда жана дары чөптөрдү өстүрүп атат. Ошол жактарынан иштеп атабыз азыр. Жанагы ак суу районунда Скөлдө дары чөптөрдү өстүрөт экен илгертен бери эле, баягы Союздун убагынан бери эле. Ошол дары чөптөрдү анан основной покупатель Польша экен да. Польшадан келип туруп покупательдер алчу экен, бирок мына могу Россия менен Украинанын эмесине байланыштуу, спецоперациясына байланыштуу былтырдан бери Польшага келбей калды да. Ошон үчүн кичине биздин дыйкандар кыйынчылыктар тартып калды. Бүгүнкү күндө болбой эле Кытайдан келди, инвесторлор келип туруп ошол жардам беребиз деп келип турган. Биз дагы азыр ошо эме турбайбы, жанагы Германияда экен да, посольство ошол бир посольство ошол жерде 2-3 өлкөнү тейлейт экен. Вот ошо Германияда посольство өзүм лично чыгып атам, сүйлөшүп атам. Буюрса ошо Германиядагы бир эмелерге чыксак, фирмаларга чыксак, ушу келип туруп биздин эмелерди алып кеткен деп алып. Бирок андан тышкары биз өзүчө башка жумуш жүргүзүп атабыз. Азыр деги Бакыт Төрөбаевич менен сүйлөшүп, жана бир оборудование, жана бир жардам жагын каражат кароо жагын карап атабыз да. Анткени кандай десек, орустар айткан жана придаток деп коет да. Биз жөн эле дары чөптөрдү өстүрүп алып, жууп, кургатып эле берип атабыз да. Основной эң жана жерден иштеткенди да билиш керек болот, эң маанилүү нерсеси жана эфир чыгарыш керек да. Ошол дары чөптөрдөн эфир чыгарыш керек. Эфир анан экстракт чыгарса, ошолор жана миллионун баары ошол жакта жатпайбы. Вот, ошол үчүн ошону бир жана оборудование алып берсек. Бул демек баягы лабораториядан текшерип чыгыш керек, э? Туура, лабораториядан текшерилип, жана экстракттардын баарын эфирный маслалар чыккандан кийин алар уже миллиондогон болуп акчалар болуп чыгат эле. Вот ошол жагын карап атабыз бүгүнкү күндө. Ошону эме билбейм, чыгып атабыз бир эмелерге, мекемелерге жардам беребиз дегендей кылып атат. Эми өзүңүздөр билгендей бүт эле каражат да. Бар деле каражат. Ушу жана Маман деген айылында Кытай инвесторлор келип туруп, алар ошол оборудование жардам беребиз дептир. Дагы урук жагынан жардам беребиз дептир. Анан бизге ушу Маман айылында эме керек дейт да. Талага жана айыл чарба техника керек. Айыл чарба техникасы керек болуп атат. Ошону жана отургузуп, отоочу техникасы керек болуп атат. Айдоочу техникалар керек болуп атат. Ошолорго ошондой караштырып атабыз. А бер жагында Бозучук деген айылында дагы бир кооперативдер бар. Ошолорго жана бир оборудование караштырып атабыз. Эгерде колдон келип туруп жана чыккан биздин мекемелер жардам катары көргөзсө, биздин кыргыз дыйкандар ушу дары чөптөр менен займашып эткендер аябай бир жакшы бир эмеге туш келет эле да. Бул боюнча долбоорлор даяр, берилген, э? Долбоорлор даяр да. Долбоорлор даяр, ошону берилген. Вот ошону азыр ушул жана финансирование изучение болуп атат да.
Эми азыркы күндө жумуш жүрүп атат, анан аяктагандан кийин чыгып туруп дагы кайтабыз го. Бүгүнкү күндө жумуштун эмеси кызуу жүрүп аткан кези. Нурдин Турарович, төмөндө айтып өттүңүз, ушул химиялык каражаттарды дагы, химиялык каражаттарды канчасы ушул сиздер тараптан жактырылып, дыйкандар менен чогуу иш алып барып атасыздар? Эми химия жагынан айтканда, жана бизде министрликтин алдында департамент химизации и карантина растений деген бар. Ошолордун маалыматы боюнча быйыл бизге 286 000 тонна керектелинет. Удобрение, химическое удобрение деп коет го. Ошолор керектелинет, ошону айтышты 100% биз баарыбыздын жанагы келишимдер, договорлор, соглашениянын баары түзүлдү, меморандумдардын баары кол коюлду. Мындай эми проблема болбойт деди да. Бул жана гербицидер жагынан, анын жанагы жер семирткичтер жагынан эч эме болбойт дейт. Үзгүлтүксүз поставка болот баары. Эми шаарларда көбүрөөк колдонушат, ал эми региондордочу бул химиялык каражаттарды колдонуу боюнча? Колдонот. Анткени кандай десем, бүгүнкү күндө дыйкандар көнүп алса да, ошо жанагы химия деген болбой эле химия да. Аны бергенден сайын азыр эле жанагы результатын көргөзүп, барып кирип чыгып туруп, урожайын берип турса, анан болбой эле ошо мен да ушул жерден учур менен колдонуп туруп айтып кетет элем. Бир органический эмеге өтсөк, органический удобрениялерге өтсөк, органический препараттарга средства защиты деп коет. Жанагы чымын-чиркей менен ошол эле чымын-чиркейди өлтүрө турган эмелерди азыр чыгарып атышат. Ошону менен колдонсок деп. Анан дагы андан эң жогорку нерсебиз бар. Жана жерди которуп айдап себүү. Себооборот деп коет го. Ошону менен колдонсок. Жердин аянтыбыз баягы айтып атпаймынбы, илгерки союз тарагандан кийин бөлүп салып туруп, жана майда жерлерин баарын бөлүп ар бир дыйканга берип салып туруп, ар бир жаранга берип салып. Азыр эми кичинекей аянт болгондон ошондо жана себооборот кичине кыйынчылык туудурат да. Кичинекей аянтта себообороттор мурда колхоз убагында. Анткени жыл сайын эле ошол жерге эле себиле берет. Жыл сайын ушул жерге себиле берет. Мурда жана колхоздор болуп турганда 100 гектар, 1000 гектар деп себичи да. Анан ошон үчүн эметчи эмес да, жанагы себообороту жүргүзгөндө кандай десек, мисалы урук өстүрүп атсаң, кичинекей эле жер, мисалы 1 гектар жерге мындай урукту отурсаң, бияка башка урукту отурсаң, уже урукту өстүрүү кандай жаманыраак, кыйыныраак болот. Анткени шамал үйлөгөндө жана опыление деген чаңдатуу деген маселе бар да. Ошо чаңдашып кетип туруп, жанагы күтүлгөн урожай, күтүлгөн үрөн алынбай калат да. Качествосы андай сапаты анчалык болбой калат. Чоң аянттар болсо жакшы болот эле. Анткени өзүңүздөр билесиңер да, жанагы мисалы илгери колхоз убагында 1000 гектар жер болсо, ошо 1000 гектар жерге бир эле жол келчи, бир эле сугат суу арык келчи. Азыр ошол 1000 гектарды 1000 кишиге бөлүп койгон. Ошо 1000 кишиге 1000 арык келген, 1000 жол келген, ошол жерден бир 10-12% бизде полезная площадь деп коет, жер аянтын жоготконбуз. Ошо арыктар кесилген, ошонун жанынан жолдор жүргөн, ошо менен эле бир топ жерлер жоготуу болуп турат да бүгүнкү күндө. Жанагы кандай десек, түшүмдүүлүк деген ошондон туулуп атат да бизде. Түшүмдүүлүгүбүз аз болгону. Анткени көп ушундай жерлерге эметилип кеткен да. Билинбей жерибиз көп, жата бир 10-12%. Ошону өзүңүздөр билгенде жанагы 1 236 000 гектар деп атпайбызбы? Ошонун эле 10% алганда эле бир 120-130 миңге чыгып кетип атпайбы? Ошончолук жер жоголгон да бүгүнкү күндө. Аны эч ким санабайт. Бирок эми ага карабастан эми иштер жүрүп жатат. Азыр дагы жанагы эң биринчи биздин лозунгубуз ошо кооперативтерди түзгүлө, бириккиле деген эмелер болуп атат да азыр. Анткени өзүңүздөр билгендей эми жана жарым гектар, 1 гектар менен адам кичине кыйналат да. Майдадан чоң көлөмгө чыгуу, майдадан чоң көлөмгө чыгуу кыйналат. Мисалы, чоңураак бир техника алайын десе кыйналат. Мисалы, 10 киши, 20 киши чогултур эметсе, ал уже комбайнды алып коюшат чогултуруп. Ошондой жумуштар азыр жүрүп атат. Керек болсо жанагы уже жанагы кредиттерди да эме кооперативтерге беребиз деген маселелер туулуп атат бүгүнкү күндө. Эми анын баары тең эле ошого кичине бир элдерди бирликтирелик, кичине чоңураак кооперативтер болсун, жерди экономдойлук, сууну экономдойлук деп атабыз. Анткени былтыркы жылдын суусу көргөзбөйдүбү? Андай гана кыйынчылыктарды биздин дыйкандар көрдү. Эми ошол чоң иштерди жүргүзүп атабыз, окууларды жүргүзүп атабыз, семинарларды өткөрүп атабыз. Маалымдуулук жакшы эле демек, жанагы агродиалогторду өткөрүп бүттүк. Жана биздин министрликтин деңемеси менен кандай дек эмес жанагы эмне деп койчу эле? Бири-бири менен түз сүйлөшүү максаты. Түз сүйлөшүү, жана агродиалог деп туруп ошону менен өткөрдүк буюрса.
сразу шыйдан дыйкандар да чакырылды, кайра иштетүүчү предприятиялар чакырды, ошолордун чоңдору жана чемпион деп коет аларды, ошо дыйкандар менен чемпиондор чакырылып туруп, мына месте түздөн түз ошо жана келишим түзүп алышты, сүйлөшүп алышты. Баягы ортомчусу жок, Ортомчусу жок, маалымат алып алышты, айтып чоң жумуштар жүрдү айтып койсо. Нурдин Тураров, сизге чоң ырахчылык билдиребиз. Эфирибизге келип, жазгы талаа иштери тууралуу кеңири маалымат бергениңизге, ишиңизге илтерде каалайбыз. Каалабаңыз. Ардактуу телекөрүүчү, Ала Тоо Лайв программасында суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинин региондор менен иштөө башкармалыгынын баш кадиси Нурдин Давлетов менен маек жүргүздүк. Ала Тоо 24 каналынан алыстабаңыз.